И мына вагонду алдыргыла, макулбу? Мына вагонду алдырып туруп, отхозго чакырып туруп айткыла, тетягын тазалайлык. Мына алдырып туруп, өзүбүздүн жарандар эме тура турган жер жок, булар курушуп алыптыр. Тургундардын бир дагы сантиметр жерин алган жокпуз. Бул баардыгы кызыл сызыкка чыгышкан да. Госакты жок могул жерге, мен сизге гарантия берем. А ушунчалык кылсын, аны алдырып койбопсуң. Баштаң бүгүн. Жок, мындай да. Өзүчө, ажеке, өзүчө мына жер силердин жериңер эмес. 50 сантиметр мондай тротуар болот, анда лучше жасабаш керек. Мунучу биз канча раз перерасход кыласыңар биздичи. Силер эл сурандыңар, жасап бергиле. Мына биз келдик, ооба. Анан жасаганга жараша мыйзамдуу, сонун кылып жасаш керек. Анан менин үйүм бар, мен заборум ала албайм, мен үй салып, андай иш болбойт. Бул второстепенный маселени өзүңөр чечкиле да. Анан арыңардан мен тазалайынбы? Выбор болот го шайлоодо гана эле. Керек. Пайдабыз болду, одан башка эч канча жолу айттык, эч ким кылып берген жок. Шайлабай койгула да. Мырзахматовго айтпайсыңарбы? А? Аренда. Канча төлөйсүң аренда? Мэрияга. Мэрияга. Бизге бул немеге? Жок, канча төлөйсүң? Жок, канча төлөйсүң? Төлөбөйт. А, все, түшүндүм. Айтты, мага техникаң да кереги жок деди. Балдарың да кереги жок. Биз өзүбүз чогулду маале, чогулуп өздөрү бузуп алды. Анан бери силер бири бириңерди укпайт экенсиңер. Так, хорошо. Урматтуу жетекчилер, азыр могу Төлөкө менен жогору басабыз. Бул жерде элдер баары суранды, тротуар жок депчи. Тротуарды карап, тетиги убакыты жетишинче басабыз, анан калганы күндө эметип кете беребиз. Адамдар кичинекей. Ошол жак. Бул көчө Жоламанлык көчөсү. Быйыл Жоламанлыктын 85 жылдыгы болот. Билем. Биз тетиякта парк даярдап атабыз. Так, могул жака дейсизби? Ооба, мына жерден адамдар өтө турган жол салып койсок, жакшы болот эле да. Болот экен. Ошол Болот. Так, оңой болот. Жаз, жазгыла. Эң туура болот. Могул жерде где 1,20 болобу? Ооба, болот, адамдар Я. мына жерден өткөндө аяк Ооба. жол кылып койсок, жакшы болот. Эң туура. Все, болду. Тарабына болсо дагы. Я. Бир тарабына болсо. А, бир Анан убактыңыз кандай? Мына жака ham түшө турган жолдор бар, автодорожник унаасы бар. Ошолорду ham көрүп койсо, жакшы болот эле. Я. Абый Кабылов көчөсү бар эле да, бул жерде аксакалдар бир жолдорду, бир мектеп салынганда грузовой машиналар келип жолду бузуп коет. Бул жака кампус курулган, ошол жерде бүт стройматериалдар, чоң машиналар ташып, жолдор тытылып кеткен. Илгери аябай жакшы эле. Жакын элеби? Жакын эле. А, Частный мектеп бар бул жерде. Ай, эме. Илгери автодорожник деген Замир санаторий көрдүм, мыналар чыгып тур, мыналар чыгып тур, карагыла, макулбу? Расширение болсун. Эмне маселе бар биякта? Бул жерде ушул каналдын боюн балдар да ооп сетка менен болсо тосуп берсе экен дейт элдер. Ооба, бул суу киргенде аябай эле коркунучтуу болот да, бул аябай коркунуч. Бул сбросной канал да. Анан ошол жол. Могу жерде автодорожник санаторий. Мына второстепенный жолдорду кийин. Шашылыш жок бугачы. Так, мынау магазиндин могу чыгара. Могу карагылачы. Мына каналдын боюна түштү, каналдын. Ай. Муну карап. Так, мына караңыз. Каналдын боюнда турат. Ай, могулар эмне болгон эме? Азыр бул жерде расширение кыла беришибиз керек. Ооба. Могуну көрдүңүзбү? Прямо каналдын боюнда турат мына. Мына кара. Могу эмне болгон канал бул? Кара, толуп калып турго. Бул кайрыма эле баштачы. Бул жерде суу эме кылат эле да, мына үлүштөн чыккан суулар ушул менен чыгат эле. Азыр бияктан суу азыраак келип, азыр уже мындайча айтканда уже почти иштелбей калды. Биз азыр сунуш берип атабыз, ушул жерге остановка депчи, ылдыйга. Жок, зачем? Мына керек да, бул селотводной керек да. Наоборот, ачыш керек бул жерди. Жок, аркасын ачып. Так, өткөндө мен эмени чакырдык болчуга, водхозду. Ким бар эле? Сиз бар белеңиз? Иә. Чакырып, мынаны көрсөткүлө. Тазалайлы могу. Кыртайт анан суу келсе, мына чайып кетет да үйлөрдөчү. Так, и мына вагонду алдыргыла. Макулбу? Мына вагонду алдырып туруп, водхозго чакырып туруп айткыла, тетягын тазалайлык. Арыкты, макулбу? Ушул остановканы мояка курса болбойбу мында, кичине ичкерирээк киргизип, кара. Кара, могу мына куруп алыптыр. Могундагы мыйзамдуулугун карагыла. Могуларды алып туруп, мына могу жерге койгула заправка эменичи, остановканы мына. Могу жерге койгула. Ооба, могуну алдыргыла, мына кара. Алдырып туруп, өзүбүздүн жарандар эме тура турган жер жок, булар курушуп алыптыр. Могуну алгыла, түшүндүңөрбү? Эме. Могу магазиндагы эмесин карагыла. Документи бар бекен, макулбу? Могулар баардыгычы, могу магазин, тетигилер баардыгы биздин жерде отурса керек, муниципалитет. Же госактылары барбы? Тактайлы. Документтери бар. Бир көрүп берсе. Сиз билбейсиз документтерди. Сиз офистен чыкпай отурсаң, каякта билесиз документтери бар деп? Каякта документ бар? Забор чыккан. Могу чыккан, көрдүңбү? Тротуар жок, лоток жок. Мынандан баштап кетип бир 3 метр, либо 4 метр, мына кара. Көрдүңүзбү? Эме лоток, тротуар. Же кичине расширение болот да жол. Ооба, мындай кылыш керек: лоток, озеленение, анан тротуар. Ошондой кыл. Озеленениеден кийин запас болот, расширение керек болгондо. Все, ошондой кылгыла. Карагыла. Ушул жер, бул элдин суранычы булчу. Так, мына көрдүңүзбү, мына? Мына столболар, ГТС'нин столболары да. Почти. Сиз кимсиз? Айылдын тургуну. Мына көрдүңбү, мына жерге чейин. Мына. Вот, көрдүңүзбү? Ушул жерге чейин. 5 метр бекен? 5 метр экен. Мына ушундан кетсе, отличный болот. Азаматтан, көрдүңүзбү? Кадамдаңыз канча экен? 5 чыгабы тетиги обочинадан баштап? 5 метр эле, 5 метр жылдыргыла, макулбу? Ошондо эме болот. Эки жагын тең карайбыз да. Эки жагын тең турат. Бул кийинки перспективный жолго да жакшы. Ооба. Азамат Канович, көрдүңүзбү муну? Мына үйдүн створу, мынакей ушул линия застройки. Как раз ушул үйдүн эмесин алып кетесиңер, макулбу? Бир жагыңсыз жүргүлө, жигиттер, бир жагыңсыз, бир. Так. Жаныбек эке, сиз көбүрөөк ушул жерде болуңуз эми, түшүндүңүзбү? Ооба. Бүгүн ушул жерде тетиги айыл башчыны, активист балдарды алып, архитектор келет, балдар келет, ушулар менен чогуу бирдикте иш жүргүзөбүз, түшүндүңүзбү? Ооба, снос боюнча. Булар элдер өздөрү суранып атат. Бул биринчи. Экинчиден, биз бул жердеги тургундардын бир дагы сантиметр жерин алган жокпуз. Бул баардыгы кызыл сызыкка чыгышкан да. Түшүндүңүзбү? Ооба. Ошонун түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек да. Архитектура немесин коюп берсе эле, биз ошол боюнча алып барып. Ооба. Көрдүңүзбү, тетиги үй створ. Наркы үй. Столбар телекомго дейм, а? Ушуларды алмаштыр деш керек да сразучу. Ооба, жол башталган сразу алмаштыр деш керек да. Жолон Мамытов атабыз ушул айылдан болот экен да, а? Именно ушул айылдан болобу? Ооба. Мына көрдүңүзбү, тетиги мынакей. Эски орду, ооба. Биз булардан 1 метр дагы сураган жерибиз жок. Бир квадрат. Так, мына второстепенный көчөлөрдө бирөө карап өтө бериш керек. Макулбу? 7 метр чыгып тур, 8 метр чыгып тур. Тет створунан көрдүңөр, мына. 7 метр чыкканбы? Я. Ушундай бар. Жети бар, а? Бул жер илгери өзү жерден да заборчик жол, баягы сквозной эмес, тупиковый болгон үчүн жол өзү негизи илгертен тар да. Бул кичине кененирээк болуптур, а? Ипподромдон наркы үстүнө айланып Эшматова бар, а? Ооба, Эшматова менен ипподромго. Ооба. Если альтернативный жол болсо, ошол жака орнотулат да. Ооба, лоток, тротуарды койгондо остановканы карайбыз. Остановка. Ассаламу алейкум. Аба, кандайсыз? Ден соолук жакшы. Жакшы, жакшы. Жакшы, рахмат. Ассаламу алейкум. Кандай, жакшысызбы? Биз жакшы. Ишиңизге ийгилик. Кандай, саламатсызбы? Биз жакшы. Салам алейкум. Кандай, туугандар? Кандай, жакшысыңарбы? Кандай, туугандар, жакшысыңарбы? Жакшысызбы, тынчпы? Кандай, туугандар, жакшысыңарбы? Иште жакшы. Башыңар тынчпы? Кыйналбай атасыздарбы? Аба, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Иштер жакшыбы? Өзүңүз кандай? Бала чака тынчпы? Иштер Кудайга жакшыбы? шүгүр, баары жакшы. Өткөндөгүлөр бар эме. Ал Ооба. боло элек. Боло элек. Эмне боло элек? Сиз айткандай болбоду да. Кандай болбойт? Мен айткандан да жакшыраак болдубу? Жок, эмени ФАП боюнча да айтып атасыз. А, ФАП боюнча. Жок, жанагы элдерди жардам. А, ой. Ооба. Баардыгы дуба кылышты. Мечитте да дуба кылдык. Ооба. ФАП боюнча өзүңөр баштайсыңар дагы. А? ФАП боюнча сүйлөштүк го, өзүңөр инвесторуңар бар го. Жана өзүбүз Бар дедиңер. Жок, бар. Бирок эртең прием, баягы документациясы боюнча сага жок, барсак алып прием кылбай койдуң го. Жок, мен жок элем болсун. Мен силер баштай бергиле стройка. Жок. Мен параллельно бүтүп жүрөбүз аны. Маселе жок, мына бүт. Аны мындай, бизге мындай деген ответ болду. Бул 3-4 айсыз башталбайт деп. Эмне, ким айтты? Эме, ким айтты? 3-4 айсыз башталбайт деп. Так, эме уместеби Максат? Жок. Бүгүн баштай бергиле, ооба. Ооба, бүгүн баштагыла. Баштагыла, бүгүн баштагыла. Например, мына жерде мына мост бар эле, биз көрүп койсоңуз. Эмне кыласыз мостто? Баягы бирде сизге жолукканда проектиси боюнча айттым эле го. Ооба. Азыр ошол эмеси бүтпөй атат да. Жанагы проектисичи. Себеби кичине бир эки нерселери бар экен дейт, ошого бүтпөй атат. Спонсор бар деп аткан ушул мост да. Документ проектисин бүтүп берсеңер эле баштайм деп турат. Адам өмүрү өтө эми кооптуу жерде. Көп адам өтүп жерде. Жол бияка суу келбей калып, мынча бияка түшүп кетти. Чекесин да кылыш керек да. Жылына бир эки үч адам. Бул жерде өтө көп чоң нерселер болуп атат. Мына ушул жер көпүрө неме болсо, анан мына каналдын боюн бир каратып берсеңиз, ушул жакты тостуруп алсак, Төлөкөнүн бүт баардыгы ушул жерден алып түшө турган болду. Жактарда жылда ушул жерден өлүм менен неме кылат, беш, алты, жети, сегиз адам көп эле ушул жактанчы. Муну кантиш керек муну? Ол жерде мектебибиз бар да, келатып эле ошол жерден. Бул мост, подпоркалар даяр экен. Ооба. Эме эле отургузуп эле чоңойтуп берсек. Жок, мынаны эметели. Азыр эми бул ал үчүн до конца тосуш керек болот да. Могу көпүрөнү чоңойто бербейликпи? Э? Көпүрөнү чоңойтуп, мына колдон келген иш жасайлы. Азыр эми кашаады ограждение десек те, до конца тосуш керек. Жок, былтыркы немеде өзү сөз козголду эле, 50гө 50 болсо деле, ушу эл калганын жарымын неме кылып, жарымын мэрия кылып кошкон жылайлы деп. Мейли, Эми мейли. до конца тосуш эмес, мында кооптуу жерлерди, адам өткөн жерлерди. Баары эле кооптуу экен да. Эми Баары эле, а, а, Жигиттин баласы. жок, түшүндүм, баары эле кооптуу экен да, аны до конца тосуш керек. Жок, эми ошол жактан А. ол жака чейин неме болсо, себеби эмне, ол жактан мектеп Мейли. өтө көп. Мейли. Мейли анда. Неме, айыл өкмөт. Айыл өкмөт. Анда эметели, кош каржылоо болсо жасайлы. Так, ооба. Сетканы Мына только. көпүрөдө спонсор барбы жасаган? Спонсор эме деди, мына жерден эки машина өтө турган и чекесине тротуар менен жасап берем. Мага проектисин Жаса. бүтүп берсеңер болду Боюнча деди. баштаганбыз, сүйлөштүк, экспертиза, могу жол резкий бурун болуп калат экен, бияка жылдырып туруп А? жасайбыз деп, биз жасап берсек, спонсорлор бар. Мост салып беребиз Бул деп. тез бүтүр, тез бүтүр дагы бер. Ошону проект не кылып, бул жер биз элде эле өзүбүз жөн Вот, турбайбыз. түшүндүм. Тез бүтүрүп бер. Так, эме боюнча. Жок, бу жерге калан тазалаганга машина керек болот да. Бул жерде машина эме кылат, каналдан жонат бар. Жок, бу жерге болбойт. Ооба. Бул жака эмеге, тротуарга эме жок да бул жерде. Ооба, бул жерге болбойт. Себеп дегенде, бул жерде канал тазалаган техника жүрүш керек болот да. Нар жагын алып кетейик, же болбосо нар жагына, же болбосо бери жагын кичине узкураак кылып алып кетиш керек. Эртеги прием кылат. Приемдун кереги жок, баштай бергиле. Мына мен турам, баштагыла. Чакырыңыз, баштагын. Эме замыр. Госакты жок могул жерге, мен сизге гарантия берем. Ал ушунчалык кылсын, аны алдырып койбопсуң. Же тийбей эле койбопсуң сен өзүчү. 50 сантиметр жылдырабы. Жок, наркы үй турат го, ошонун ары жагы, бери жагы муниципалитет. Так, архитектор. Мына кадамдаңыз эле могул жерден. Тет үйдүн бурчуна чейин мынакей бар. Ошо үйдүн бурчунан ары жагы эмелердики. Эй. Я. Вот 5 метр могуну алыш керек. Тет үйдүн сторону неметиш керек, забордучу. Ассаламу алейкум. Кандай? Жакшыбы, тынчпы? Ажым, чалсам албадыңыз. Кандай, жакшыбы? Чалсам албадыңыз. Ажеке, кандай, жакшыбы? Өзүңүз кандай, жакшыбы, ажым? Ассаламу алейкум. Ажеке, кандай, жакшыбы? Мына ФАП, түшүндүм. ФАПты баштагыла. Кана авамат, кана аба, каякта жүрөсүз? Ким эле аваматы? Эме. Атыңыз ким эле, аба? Шарип. Шарип аба. Баштаң бүгүн. Жок, мындай да. Башташ үчүн биз жанагы инвесторго проектин жөнөтүшүбүз керек болуп атат да. Проекттин жок болуп атат. Сиз даярдадыңыз эле го проект. Жок, спонсор даяр. Проект жок. Проект жок. Так. Өткөндө сиз эмеге, замир кана? Вот. Замирге айтпадыңыз беле? Мына документация иштерине полный жардам бер, эртегеден баштап деп. Биз эртеси барсак, болгон жок. Ушунузду эле беребиз сизге проект. Так, эме кана? Жер чечилген беле? Чечилген, болду, бүткөн бул. Чечилген. Акыл. Мына мен контроль кылам. Бүгүн средабы? Ооба. Так, суббота күнү аба проектисин бер, даяр кыл. Ага чейин аба бузуп даярдай бергиле. Бул эме да, муну көчүрүп кетебиз. Мен мына эмелерге дагы айттым, жанагы ФАПта иштегендерге дагы. Айтсаңыз телефондо. Бул финский да. Ооба, 552. Так, эмне кой коеюн? Мына зеленый зонасы жок кылып туруп эле, мына тротуар кылып берсе деп туруп, элдер суранып атат. Баардыгы мына кара, ушу мына 5 метр ушунча болсо, а мына баардыгын забор, бир дагы үй калбайт экен, баардыгыныкы кетет экен да. Ооба, барып кетет. Ошого суранып атат. Ушу зеленый зона жок кылып, мына 5 метр мына жолдон. Өзүнчө, ажеке, өзүнчө мына жер силердин жериңер эмес. Силердин жериңер наркы эмеден, үйдүн нары жагы силердики. Могу элдин жери. Неме, мэриянын жери, айыл өкмөттүн жери. Бул эми мына 60-жылдарда, 50-жылдарда. Эми канчанчы жыл болсо деле да. Канчанчы жыл болсо деле, мына жерде сен эме, генплан каралган, жол бар, мынакей сен расширение боло турган болсо, наракка жылыш керек да. Мынабу Толкун ажы айтып атат. Мына заборду бузбай дейт. Анда болбойт. Заборду бузбасак болбойт. Анда бизде бир 50 сантиметр мондай тротуар болот. Анда лучше жасабаш керек. Мунучу биз канча раз перерасход кыласыңар биздичи. Мына Саргачыбек көчөгө баргыла. Аксакалдар өзү чогулуп алып, өздөрү бузуп атат. Как раз мына 9-майга ошол жерде жанагы аксакал бар, Саргалчиев аксакал. Согуш мезгилинде танка сатып берген экен. В честь него ошо жолу 9-майга ачабыз. Аксакалдар өзү суранып атат. Анан була Толкун ажы айтат, мага тийбегиле. Анда кандай болот анда? Болбойт да. Анда бул жасай турган болсок, алыш керек баардыгын. Озеленениянын наркы. Болбойт да, жок, макул. Мына үй сөзсүз бузулат бул. А как это? Анда жасабай эле коюш керек. 7 метрде баягы биз барганда элдер менен чогуу ошого келишкен элек да. Ошол жерде мына 1 метр бордюр, 1 метр лоток. 50 сантиметр, 50 көрдүм бузган жер. 50 сантиметр бузуптур. Кандай, улум, жакшысыңбы? 50 сантиметр бузуптур. Баш иштесе ошондой кыла эле. 50 сантиметр буздуруп коюптур. Буздур 2 метр, 3 метр киргиз. Мына баары чыгып кеткен мына. Мыналар баары чыгып кеткен мына. Мына көрдүңүзбү? Почти канча чыккан мына. Тетиги үйдүн створу болуш керек өзүчү. Мына. Канча? 7-8 метр чыгып кеткен мына. Бул жер кантип тротуар болот? Шаруаба. Бул жерге тротуар болбойт, аксакал. Мына жылдыш керек, мына забор нары жака бери дегенде 5 метр жылыш керек. Бери дегенде. Эми анда башынан баштап до конца жылышкан. До конца жыласыңар, ооба. Кандай сапа? Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшы. Саламатсызбы? Агай, биздин бир проблема. Бизге суу керек. Поливнойчу. Мына ушунча биз 200дөн ашык көчөттөрүбүз бар. Анан клубника эккенбиз. Мектепти? Ооба. Анан Клубдун башчысыңарго суу жок, суу жокпу? Ошо алчы биз өзүбүз чыгарганбыз да, ал жерде трубага суу жетпесе, суу чыкпайт. Ошондуктан сизге бир нерсени көрсөтсөм, кичине эле жардам берсеңиз, келип Көрсөт. калат эле. Көрсөт. Көрсөт. Мына биздин баягы бүтпөй калган кошумча здание мына. Эмени. Ооба, билем, ооба, билем. Билем, ооба, билем. Айтым, кичине жерди көрсөтүң. Мынау да кызыл сызыкта турат мына. Баба жылыш керек да. Азамат Каныбекович. Кызыл сызыкта турабы? Туура, тротуар салыш үчүн баары кириш керек. Жок, мыйзамсыз да булар баардыгы. Мына тротуардын үстүгө салган. Ошол жеңешеке, мен бул мени мына азыр мына лоток болсо, бизге мына тротуар мына. Жок, нарагыра сала бербейт белеңиз. Мен түшүндүм. Буяка мына озелененияны буяка кылып берсеңиз, кичине болсо эми элге, мына жерде үйлөр барлар бар. Жок, хотя бы заборду албаса болбойт Мына бул сиздики. Төлөкөндүн эли илгертеден эле ушу шаардын али мамлекеттик иште эле иштейбиз да биз. Анда мамлекеттик ишти иштесеңиз, монда салбаш керек эле. Үйдү көрдүңүзбү? Допустим, ачың мына калитканы. Мына. Мына заборду алышыңыз керек мынакей. Заборду алам. Ооба. Заборду алып, мынаны балконду алыш керек мынакей. Көрдүңүзбү? Балконду алганда анан болот. Сиз заборду мынандай алып кетсеңиз, еще более менее болот. Мына. Ошо мынандай кылып бергенде он кемпирине жашайт, 91 беладачы. Эми 100гө чыкса деле да. Мисалы үчүн ака, кичине али райым менен. Ооба. Мейли. Эми өзүңөр карагыла. Мен магачы. Шарип аба, мага, бизге жасабай койсок жакшы. Жасабай койсок бизге жакшы. Мэриянын акчасы чөнтөккө калат, башка жумуш жасайбыз. Силер эл сурандыңар, жасап бергиле. Мына биз келдик, аба. Анан жасаганга жараша мыйзамдуу, сонун кылып жасаш керек. Анан менин үйүм бар, мен заборум ала албайм, мен үй салып, андай иш болбойт. Заборлорду алабыз, аке. Ооба, андай иш болбойт. Эме, сиз баягы эме кылсак. Ооба, тез тез сүйлөң, азыр жумушка карашыбыз керек биз дагычы. Тротуар боло тургандай кылып эле жылдырбайлык, ала турган заборлорду алып. Ооба, кийин бул дагы расширение болот, көрөсүз. Кудай кааласа, мына бир 20-30 жылда сиз бир 90го чыгып каласыз. Кудай кааласа. Ооба, могул жак самый престижный район болот, бийик үйлөр түшөт, анан дагы жылдырабыз. Анан Онда майли, аке, онда Мына жылабыз. көрдүңүзбү, мына үй вообще мына кызыл сызыкты салган. Караң, мына, ооба, мына тротуарда мынабычы, мына тротуардын үстүндө турат. Мына караң, мына беш, мына берги чейин келиң, Шарбова, мына тротуардын үстүндө турат. Ну что ему скажешь? Туура, туура. Мына тротуардын үстүндө турат да, мына Эми баягы тротуар. алына тургандарды албай, подряд алышка. Анан основной Мына кызыл линия турат могулар деле. Мына баары кызыл линия турат да, мына. Мына тротуардын үстүндө салынган могу үйлөрчү. Булар вообще мыйзамсыз. Бул өзүнүн эмеси, территориясы нары жакта. Азыр мына жерин көрөбүз. Мына көрдүңүзбү, мына? Мына. Тетиги үйдүн створунан турат. Булар баары кызыл сызыкта отурушат да. Мына көрдүңүзбү, тетиги сиздин үйүңүз, бери жагы сиздин жер эмес, ажеке. Бул жер баардыгы муниципалитеттин жери. Нары жагы сиздин жериңиз. Мына пристройканы полный алыш керек. Ошондо тротуар болот. Мына көрдүңүзбү, мына заборуңуз да жыгылайын деп калыптыр уже. Эжеке, көрсөтүңүз. Ооба. Кышын жайын сууга. Ушул жерге анандай бир кара труба коюп туруп, анан мына жерден мына жерге дайнай. Ошого чейин азыр бир бирдеңе болду. Эмне, мындай укканда мына труба турат го, суу көбөйгөндө мектеп жака суу барат да, мына трубанын уровенин көмгөндөчү, анан суу аз болгондо мектепке суу барбай калат да. Мынабу труба иштейби? Иштейт, ушул мектепке ушул эме труба менен барат да. Болду. Анан жерге мынандай кара труба койгула. Анандай ошол жерден сууну алып өтүп, мына Мына эже. киргизип бергиле. Арыкты айтып атпайбы? Эжеке, мына бар экен го трубасы. Жок, агай, олчу мына суу Жок, августтан кийин суу азайып калат. Мен түшүндүм, Азыр ошого уласак чыгат да. Жок, чыкпайт, агай. Жок, эме дейт. Азыр түшүнбөй атасыз, акыркы улап Өзүнчө берейин труба деп атат. улап бериши. Ооба, чыгат. Ошону чыгарып туруп эле Ооба, нарегирээк мен чыгарып койсо түшүндүм. кете берет. Азыр ошо тетияка труба уласа чыгабы суу? Азыр мынаны ылдыйраак түшүрүп бергиле деп атат булар. Бул проблема болуп кетет. А, зачем? Азыр аяктан эле труба коюп үстү менен эле Жок, дейт. тетиги труба мынага уласа бияктан суу чыгабы? Жок, мынанын үстүнөн. Үстүнөн эле бияка алып түшүрүп койлу дейт. Анан суу аз болгондо ошол жактан иштете беребиз деп атат. А, мейли. Ошонун үстүнө бир труба. Болду, эжеке. Тетиги суудан мен сонун калматовичке тапшырма бердим. Мына жака суу алып өтүп берип коесуз, макулбу? Же мынандай тартасызбы? Баягы жерге чөгүп туруп, эме, суу кетпей калган да түбүнөнчү. Мына жерден суу өтпөй калат, анал жерден. Тазалагыла, Жаныбек аке. Сиз неме, мап тазалап берет. Айыл өкмөт, сен тазала. Эме, сен ишиң да ушулчу. Чакыр балдар тазалап, сиз тазалаңыз, Жаныбек аке. Техника есть. Техника жок болсо тап. Мына айыл өкмөт турат го. Эми бул второстепенный маселени өзүңөр чечкиле да. Анан арыңардан мен тазалайынбы? Эч оңолбой келет да. Жаш балдарыбыз Болотодо чейин Мына жагы Ак-Бура да. болуп келип атат. О, Мелистин немеси, дачасы болуп калат. Баягы кечээ келдиңиз эле го, 10 жылга келген. Ошонун түшүндө да почти. Ушул жерден каттайт машиналар постоянно өзү. Мына жолдун аягынан башталат ушул тар көчөдө. Балдарыбыз эки бут Эки менен келет. автобус менен алмаштырып. Ол мектептер ушундай талап болуп атат да, себеби дегенде бүт улай кесип келишет да. 200гө жакын окуучу келет. Болду, азыр карайлы. Эмне кылыш керек? Жол тегиздеш керекпи? Жолду кеңейтиш керек. Кеңейтип туруп, Анан үстүндө азыр барганда көрөсүз го. Айырма деген чоң каналыбыз бар эле. Ал толуп кеткен да. Мына азыр иштебей калган. Сууга суу бизге жетишсиз. Мына ал жактан бизге жетпейт суу. Мынау да чыгып кетиптир, карачы. Муну эсептесеңиз эле көрүнөт. Тетияка чейин алып койгула мына, кара. Мына эски линия эмеси. Ооба. Канап жолго чейин чыгарып койгула. Линиясы аябай кичинелеген да, эмеден, арыктан наракка где-то 80 сантиметрдей болуп калган да, 1 метрге жетпеген. Госакты менчи, мен дагы жерим 6 сотик эле документально, анан өзүм жери чыкпаганын ичкери дагы 1,5 метр жылып туруп эме кылганмын десеңиз, баягы жерим эми где-то 5 сотикке. Мына булар баары чыккан да, көрдүңбү мына. Могулар чыккан, могулар чыккан, баардыгы. Койчу. Көчөбүз негизи баягы мындай выбор болот го, шайлоодо гана эле Керек. пайдабыз болду. Одан башка эч канча жолу айттык, эч ким кылып берген жок. Шайлабай койгула да. Сизди күтүп отурдук эми ошончо. Биздин жол анан Кара, мына вообще мына кызыл линия чыгып алган. Мына жерде целеотводный биздин немебиз бар эле, канал илгерки. Бүт толтуруп толтуруп Азыр кеткен. полный мусор болуп, Өтө чоң. каралбай. Өтө чоң болчу, өтө чоң болчу. Жактан келет. Киринчик да бул жерге даже. Убагында кирип жүргөнбүз жаш кезибизде. Караң, эми арыгам калган жок. Целеотводный да бул. Бул кайсы канал? Сууну карасаңыз. Бул кайырма. Кайырма. Үлүштөн чыккан пайнап суулар ага турган эме да. Бизде ушу жанагы эмеге барбайбы, роддомго? Роддомго барбайт. Курорт жанагы автодорог, частный школалар, Ошонун жанына барат. Так, эмне, бул жерде арык тазалаш жок. Сол жак. Бул жак. МЧСке бардым десеңиз, анан МЧСтин техника жок деп калды. Ушу башынан аягына чейин тазалаганда. Бул жерден башталат да, көрдүңүзбү? Мына жолдун тардыгын, урматтуу мэр. Ай. Встречный машина келсе, сөгүшүп урушасың ошо постоянно. Жерде машинаң чыйлайт болбосо могу буртта. Эртеске болот, вообще күн эрбейт да. Нары жок кылыш керек да, вообще эле алыс керек. Сол жак караң. Жөн эле турат. Бир машина араң батат. Эки машина басып кылыш керек. Мына биз анклав болуп калганбыз. Ушу менен суу бар эле да. Азыр биз мону ала албайт экенбиз. Мына канал болсо кандай болот? Алыс эле. Бул жакта да бир аз маз жерибиз бар эле. Убакыт жок азыр. Жок, биз жактан Эртең чыгып келем, кетет да. ооба. Мияктан чыгып кетет да. Ошого. Эртең келем, ооба. Мына элдерин көрдүңүзбү? Алиги таштанды. Мына каналдан тил эле расстояние бар мына жерден. Илгери кайырма жол. Мына жерден. Жерден чыксаңыз, жерден сизге сонун түшүнүктүү болуп. А, канал жоголуп кетти да бул жерде. Мына жерде я эки үч үй калып алган. Бул жерге эч кандай документтер эле берилген эмес да бул. Мына жерде чоң арык эле. Болчу. Бу жерде андатырлар болчу эле. Канал эме, балыктар кеңир болчу эле да. Үйлөр салынып кетти мындай болупчу. Мына арыктын ордуначы. Мына туюк болуп кетти. Анан биз пайнап суу ичебиз. Пайнап суу барат бизгечи. Өтө кыйын да акыбал. Анан бак болду, анан биздин бактарыбыз өтө өтүмдүү да, даамдуу болот. Себеби дегенде Элдер өзүңүздөр чогулуп айтып түшүндүрүп, мына тазаласаңар. Биздин эме күчүбүз жетпейт экен да. Канча жол чыкты. Бул мамлекеттик деңгээлде да. Мусор болуп мындай. Айыл башы жакшы бизге освещение алып берди кичине. Бул азыр гүл чыгып, сонун болуп калган мына жолдунчу. Мынабу үй мыйзамсыз. А. Вообще жөн эле турат. Куруп алган. Үлүштүн ордуна эне куруп алган. Ал жерде дагы бирөө бар. Ай. Неменин үстүнө эле, кайырманын үстүнө эле куруп алышкан. Азыр биз наркы канал иштебесе, жолду кеңейсек болот экен. Канал кереги жок наркы каналдын. Жок, ол кайырманы кылышыбыз керек да. А, Кылышыбыз керек. Ончо өтө чоң эмес. Алды жакта Суу барбайт да бизге. Мына Мынабучу. Ушундан суу ичесиңер бе? Кантип ичесиңер? Суу жок экен канал. Жок, пайнап суу чыгат наоборот. Бизде эгиндерибиз биякта дагы көп, көрөсүз азыр кетип атып. Жол менен агып атат да, сел токтолуп. Жол менен агып атат. Бул сел айтып толуп калганына. Салам алейкум. Жакшы, жакшы, башка эмне албай атасызбы? Аха. Караң, нөл да, эчтеке. Бул жерден каерден кеткен эми арык? Мынанын ортосунан кеткен мына. Мынанын үстүнөн караң. Мен жерди даже айдатып алыптыр. Мынанын үстүнө Бул кеткен. жер о нар жакта да, көрдүңүзбү, мына жер үлүш жерлер кирип кеткен уже. Мына жакчы. Мына жерден эски кайырманын немеси. Канал. Мына талдар турат, талдар мына. Ай. Талдын четинен. Мына анан кетип, ону үй курулуп кетти. Ошондо бирдеке да эми, все равно. Сонбек Алматович. Сонбек Алматович. Мынанын пайнаптарын караң. Ошо айт. Так. Сиз азыр эме менен келесиз. МЧС, сиз өзүңүз водхозду алып аласыңбы? Ал өдөн эле, өдөн. А, жок, могунчу каналды ким бурат? Кошуп беребиз алар. Каналды водхоз карайт да. Селотводнойдо үчөөңөр келгиле, келип дейт, тияктан баштай эметкиле. Мына массив үйдү алыш керек болсо алабыз, могу үйдү алыш керек болсо алабыз дагы, мына каналды эметип туруп даярдагандан, канал даяр болгондон кийин эмеге айтсаңыз, мага айтсаңыз, мына жолду кеңейтип, сонун асфальт эметип, шагыл төгүп тегизе беребиз. Мырзахматовго айтпайсыңарбы? Так, мына арыктын үстүнө куруп алыптыр. Арык мындай келиш керекпи? Эски арык экен. Мана. Эми көрдүңүз да. Түшүндүм. Арык бар экен. Ооба, түшөт. Бул нар жактан пайнап суу түшөт да. Кайнап түшөт мына жактанчы. Так, эмени оборона. Оборона. Улан, улан. Мына көрдүңүзбү? Мына суу ушул экен, канал. Ушул канал тияка чейин барыш керек. Түшүндүңүзбү? Илгерки орду будан да чоң. Биягы дагы ошондой эле. Бияктан сел түшсө, мияка ашат. Эй. Отдельно келе. Айылга кирип койсуңар. Азыр могу каерге чейин болдубу? Эмеге арык, а? Арык ушунча кеткен. Арыкты ачабыз, все, болду. Мына кичине кеңейтиш керек, могуну алыш керек болот, жигиттер. Мына ал жак забор чыгып кеткен да. Мына ал жак. Граница бар. Акы үй менен мына үй бар. Мейли. Мында бир көрөсүз айтыңыз, 10 жерге чейин эле. Анклавбыз, эч ким келбейт. Шайлоого гана керек. Шайлоого гана келет. Бир нерсени айтып коеюн. Электрик боюнча мына кечээ жакында эле койду, бул да чала коюлган. Урматтуу. Мына жарым жагы коюлган эмес. Бул жактагы коюлган эмес. Мына көчө главный жерлерди койду. Жердин эмесин көрсөңүз. Көпүрө бар бул жерде? Бул баягы Мелик Мырзахматов өткөндө келдиңиз го. Ошол Мелик Мырзахматов курган ошо көпүрөнүчү. Могу үй ким эки? Мына шуну алган балам мындай кылып чыгып кеткен. Калганы илгерки боюнча турат. Мына чыгып кеткен, муну алабыз деди. Мына чыгып кеткен. Мына карагыла, түшүндүңөрбү? Могу үйдү. Кадастр документтерин тактагыла. Мына расширение алыш керек забор. Могу да алыш керек, көрдүңөрбү? Расширение кылайлы. Могунда биягында алгыла, тияка чейин. Карагыла. Бул жер чоңойсо дагы сонун болот. Ооба, чоңоюш керек, ооба. Бияк ак бура уже, а? Ооба, мына жер ак бура, ушул жерде мына Могу эмне болгон здание? Бул Акмөр деген жол. Я. Эмени. Так, УМС. Толкун, толкун. Замирбек Башевич, могуну тактагылачы. Кана УМС, кадастр, архитектура. Могул жерди тактагылачы, могул жерди. Ачсын могулар, карачы. Эме го. Суунун бою да мынаны ачтырыш керек мына баардыгын. Эгер эме УМС. Жок, бул мына актан, аны актан да бир көрсөтүп коелу. Жок, актанды көр, ал көрсөтөт. Могу ак бура, э? Ай. Муну ким төгөт, муну мусорду? Ой, таңгы. Ак бура да. Ак бура муну. 16 мугун бурган көрдүңүзбү ана? Узкий кылып койду, аны карасаңыз. Кече жакында эле төгүп атат мына мыналар. Аны кече жакында жасап кетти, актан эс алуу деп борбор. Бул да мына Мырзахматовдун немеси. Ай, могуларды бүт алдырыш керек экен да. Бул баарын алдыргыла, булар баары мыйзамсыз да баардыгы. Биздин баланста. Я. Биздин баланста турат бул эми арендага ачканда. Арендада турат да. Ооба. Бирок жакыраак болду. Ооба, тактагыла, арендасы канча экен, мага бүгүн алып киргилечи. Айтпагыла, тапшырманы берип, мага алып киргиле, канча аренда төлөйт экен. Ооба, баарын арендасын тактай бергиле мага, канча аренда төлөйт экен. Эме, ким? Бул жак неме, бул жак мага караштуу. Канча төлөйсүң? Жок, биз илгертен бери Жок, канча төлөйсүң? Биздики налогубузду текшерип көрүш керек. Аренда. Канча төлөйсүң аренда? Мэрияга. Мэрияга. Бизге бул немеге Жок, канча төлөйсүң? Жок, канча төлөйсүң? Төлөбөйт. А, все, түшүндүм. Болду, түшүндүм. Хорошо. Так, арендасын арендага отургузгула. Жок, канча төлөйт булар? Мынаны 150 000 төлөп. Жылынабы? Жок, айына төлөт. Айына төлөт. До конца көп деп атат. Бар, маалымат бар бизде. Бар, тактагыла. Тактайбыз. Баарды биздин жерби, бизде отурабы арендада? Мына, могунда тактагыла. Так, могу жолду ачыш керек экен мына. Түшүндүм. Түшүндүм, болду. Тетигин да карагыла. Тетиги дагы биздеби? Арендада бар. Ушак буранын боюнда канча эс алуу борбору бар, баарын карап мага айтасың, түшүндүңбү? Я. Жердин баары ушул жерде экен да. Түшүндүм. Так, мону жылдырыш керек экен, забордучу. Мына жерден эле жылганбыз да, мына заборду курганда водозабор жылдырган. Сот иши жүрүп атат, алабыз. Муниципалитетке алабыз. Түшүндүңөрбү? Ана мына көпүрөдө азыр эми канча аварийный болуп калды да. Шашпай туруңуз, шашпай. Чекеден айткыла, азыр баардыгын жүктөп койдуңар магачы. Шашпагыла. Шашпагыла. Мынау жер экен да. Я. Эшиги ачылабы экен? Менен охранасы болсо керек. Эми наркы мындай басып кетсе болсо керек, мына ачык болсо. Так, эмени, Замирбек Башевич, мына жолду тапшырма бериң балдаргачы. Карайлы. Бул эми кичине расширение кылып туруп бир 4 метр кылып салып койсок болот деп жолду. Ооба. Парк Анан кылалы суунун бул жер. боюнда басса, эртең менен сонун ден соолук. Ооба. Ушул жерден басышат, эртең менен чуркашат. Түшүндүм. Тосулуп калып баса албай калып, Значит, басканга жер жок. Азыр мына жерде айылдын аты эмне? Жапаров дедиңизби? Жаңы. Ражапов көчөсү. Ражапов Төлөй көчөсү. каналына карайт. Ооба, Жапаров көчөсүн и уруңар эмне дедиңер? Жапаров. Жакып айыл деп коет. Жакып. Ооба, Жакып. Значит, жакыныраак тургула, аксакалдар. Жетекчилер, мынара качып тургула. Сендерге орун басарыма тапшырма берип атам. Ошол жерде жана түштүк го спусктан. Ошол жерде жанагы сел аракты тазалайт, оборонага тапшырманы бердик, а. 3 күн ичинде тазалап бүтөсүз, техникалар бар, тазалап бүтөсүз. Бүтүшүңүз менен эмеге айтасыз, Замирбек Башевичке жолду расширение кылып, снос боюнча расширение кылып бересиз, ошону сонун кылып асфальт кылып берели. Макулбу? Эч канча эме жок экен. Ошол балдар ыраазы болуп калсын. Түшүндүңөр, а? Все, болду. Алла ыраазы болсун. Болду. Алла ыраазы болсун. Ооба. Өтө жакшы болгон. Ооба, асфальтты жасап беребиз. Так, теперь могул жерде Шаруака. Мынабу снос боюнча жакшылап ойлонгулабы. Азыр сиз айткан маселе боюнча 50 сантиметр менен эч нерсе чечилбейт. Биз бери дегенде 4, так 5 жылыш керек. Анан азыр бизди эметип, лишний расход кылып, ага проект жасаттырып, аны техника алып келип, түрттүрүп, эл үзүүчү боло турган болсо, биз аны кийин биз минуска кетип калабыз. Ага кеткен көчөнү, акчаны биз лучше мынабу Ражапов көчөнү асфальт кылып коебуз. Ошон үчүн эл менен жакшылап макулдашкыла. Мына Саргалчыбек көчөдө аксакалдар өзү топтолуп чыгып айтты, мага техникаң да кереги жок деди. Балдарың да кереги жок. Биз өзүбүз чогулду маале, чогулуп өздөрү бузуп алды. Анан бери силер бири бириңерди укпайт экенсиңер. Бири Кандай мамиле кылсаңыз, ошондой мамиле кылып беребиз. Ооба. Эң жакшы ошол, эң жакшы вариант ошол. Ошондойбу? Ооба. Все, анда бирдей мамиле кыла беребиз анда. Эл Всё. катары. Эл катары. Жалдама болбосун. Все, эл катары болсунбу? Эл катары. Все, анда тапшырманы бериң балдарга. А так архитектура, кадастр бар, ченеп, сносу жазгыла, все, бир 10 күн срок бергиле, эме кылгандай. Сносту баштайбыз. Ыңгайлуу жагынан тротуар жасап беребиз. Макулбу? Все, башка эме жок. Кечиресиз. Баягы көпүрө дедик го, айтып аткан. Ошол жака бир убактыңыз болсо, эртеге дагы бир келгенде ошол Келебиз жака эртең. чыксаңыз, Кудай кааласа. шаардын жарым бюджетин ал жакта кыла тургандар бар. Сомбек Калматович, эртең көпүрөдө жолугушабыз жанагы Анан жерде. ошол жол как раз баягы альтернативдик жол бар. Алты Южныйга. Көрсөтөсүз, көрсөтөсүз. Неме айтты. Жанагы эме айтты. Кана, аба, бата бериңиз. Амин. Бүгүнкү болдубу? Болду, бүттү, ооба, ишке барышыбыз керек. Эртең келет, эртең. Сиз го бекерчисиз, ооба, саат 8 болду. Амин. Эй жараткан Алла. Амин. Өзүң улуу затсың, өзүң Амин. кудуреттүү затсың, Амин. өзүң боорукер затсың. Ушул биздин шаардын жетекчиси мындай бир Жеңишбек Амин. Шермаматовичке ийгилик Амин. бер, Алла Таалам. Амин. Ушу баштаган иштерин акырына чыгарып алсын. Амин. Ийгиликтүү чыгарып алсын. Амин. Аллаху акбар. Келип кеткениңизге өтө Рахмат.